Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор. Жалпы биздин мына ушул курсту сурагандарга, биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучуларына курстарды бир бүгүн тааныштырамын. Негизи көптөн бери бул нерселерди көрсөтпөй жүргөнгө кайрадан тааныштырууну баштаймын. Бүгүн буюрса жума күнү, 12-сентябрь 2025-жыл, Ноокат шаары. Доскарада сатып алуусу рубль 1,020 тыйынга түшүп кетиптир, доллар 87,35, евро болсо 101,30 тыйын. Капитал банкта дагы рубльдин абалы 1,020 тыйын экен, доллар болсо 87,35, евро 99,00. Туугандар, буюрса мындай курстарды сиздерге дагы дагы көрсөтүп турушка аракет кылып турабыз. Каналга катталып, уведомленияны сөзсүз түрдө басып, коңгуроочулардычы, биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Байчу банкта дагы рубльдин абалы 1,025 тыйын экен, мынакей. Доллар болсо 87 сом 40 тыйын экен. Доллар негедир күндөн күнгө өсүп атат, аны байкап атасыздар. Буюрса рубль дагы эми биздин Орусияда иштеген мекендештерге көтөрүлүп калат деген ниеттебиз. Так, мынакей, Азия банкта дагы рубльдин абалы 1,020 тыйын экен, доллар 87 сом 30 тыйын. Акча алмаштыруучу жерде дагы эле, мынакей, туугандар, көрсөтүп коеюн, рубльдин абалы бул жакта 1,015 тыйын, доллар 87,20, рубль 1,015 тыйын. Эми бүгүнкү курстар ноокаттан ушундай. Жума намазыңыздар кабыл болсун деп дагы бир жолу айта кетейин. Бүгүнкү жумадан кийинки курстар мына ушундай.